Кандай? Жакшы. Жакшы болсо эле болду ошо. Сиздерге рахмат. Ушунчалык кыйынчылыкка карабай, эмгек акынын аздыгына карабай, ушу өмүр бою ушул кесипти иштеп келатканыңыздарга терең ыраазычылык билдиребиз. Эске алып, анан ушу мугалимдер менен силерге мына ушу апрелден баштап, билесиздер, эмгек акыны көбөйтүп берип атабыз, кошуп берип атабыз үстүнө. Рахмат чоң. Рахмат сизге. 100гө жуук барып, кийинки жылы дагы кошуп беребиз. Мурдатан эле кылсак болот эле, бирок эң көп армия бул ушу мугалимдер менен врачтар да өзү. Анан бюджетке дагы дароо эле баягы мындай бир сезиле түшөт да, сезиле түшөт. Кичине эле зарплата көтөрсөң, миллиарддаган, жүздөгөн миллиард сомдор кетип, ошо менен мына 4-5 жыл болуп кетти ушу силердикин жакшы көтөрө албай келдик. Кайсы жылы эле, 22-жылы көтөрүп бердик беле? 22-жылы бир көтөрүп бергенбиз, мына 26-жылы. Кудай буюрса, дагы көтөрөбүз, көтөрүп беребиз. Эң негизгиси, силер жакшы, мындай бир чын ак ниетиңиздер менен иштеп берсеңиздер болот. Кириңиздер. Автоматически текшерип, сары зоналар, бул жактан справка 083, 086, кызыл зоналар капельница алыш үчүн, бири бирин алмаштырбаш үчүн. Бул жактагы анализдер, бул жакта кан анализ, биохимия анализдери, почка, печень, сахар, холестериндерди ошол үч аппарат менен текшеришет. Томографиялар. Убагында колдонгонго жакын экенсиң. Кандай сонун. Оңой киресиз. Саламатсың. Келесиз. Борборду өзүнүн КТсин орноштурган. Бейтап башка жака барган эле, ушул жерде КТсин. Өз үчүн, кара суу үчүн аябай жакшы болот. Качествосы жакшы. Сол жакта кийинки эшикте справка. Саламатсың. Бул аппараттын ичине кирет. Бул флюорография. Флюорография өткөн тартат. Тиги разницасы, бунун дозасы аз дагы, жылдык контролдордо ушуну менен текшерип, справка берет. Детский терапевт. Алардын кабинеттери. Эгер лечение жазып бере турган болсо, ушул жерден лечение жазып туруп, үйүнө жибере берет. Саламатсыңар. Кандайсыңар? Ишиңер ийгилик болсун. УЗИ экен да, УЗИ аппарат, ар түрдүү датчиктер, бөйрөк, боор. Сосуддарды, боорлорду баарын тарта берет. Каяктык аппарат? Аппарат Кытай. Бул аппарат болсо фиброскан. Бул Акыркы үлгүдөгүбү бул? Ооба, булар акыркы жаңы чыккан өнүмдөр. Фиброскан боорунда проблема бар болгондорду, цирроздун канча даражасы кесепети кандай. Ошону чыгарып коет уже. Ошону менен. Степень фиброза определить. Боордун ичинде май канча процент май басканында көрүнүп Аны турат. бул көрсөтөт. А, муну бул көргөзөт. Ооба. Бул болсо канча процент жарабай калган участок фиброздор бар. Ошону көрсөтөт. Ишиңиздерге ийгилик каалайм. Өлкөбүздө тынччылык болсун, ар бириңиздердин үйүңүздөрдө бейпилчилик, токчулук, молчулук болсун. Тынччылык болсун. Рахмат. Жакшы.